Урматтуу депутаттар, Ички иштер министрлигине менин сунушум бар эле. Мына акыркы убакта зомбулук боюнча аябай орчундуу маселе болуп турат. Акыркы убактарда өзүңүздөр көрүп атасыздар, өлүмгө да алып келген учурлар болуп атат. 2024-жылдын биринчи кварталында 4767 үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталса, 25-жылдын 4 айында 6536 учур катталыптыр. Бул былтыркыга салыштырмалуу 1736 учурга көп болуп атат. Ошол себептен мен Ички иштер министрлигине ушул багытта иш алып баруу боюнча мен сунуш кылат элем. Анткени ушу аял кишилерге урмат сый мамиле кылуу, кыздарына кыргыздар эч качан мындай мамиле кылган эмес. Ушул боюнча конкреттүү бир чараларды көрсөңүздөр. Бир карасаң, кесип кеткен, бир караса, кечээ атып кеткен учурлар болуп атат. Эми мына кечээ күнү 63 жаштагы киши 10 жашар кызды зордуктоо боюнча шектелип атат. Ушул боюнча жакшылап пропаганда иштерин алып барсаңыздар. Эми бизде стереотип катталып калган, баягы аял киши чыдашы керек депчи. Ошол боюнча стереотипти жок кылуу боюнча, түшүнүктөрдү жок кылуу боюнча пропагандаларды алып барсаңыздар. Ошол эле учурда мына муфтият менен биргеликте иш алып барып, биздин урматтуу аалымдарыбыз менен биргеликте иш алып барып, ушул мечиттерде ушул темаларда баяндарды уюштуруп, бизде динибизде айтат, бейиш эненин таманында деп коет да. Ушул боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңүздөр. Биздин аялдарыбыз, биздин кыздарыбыз мындай кыргыздын эркектердин колунан мындай кордук көрбөй, колдоо гана көрүш керек да. Ушул боюнча мен сиздерди иш алып барууга чакырам. Чоң рахмат.